Кезекте дагы бир коро, туугандар. Өткөндө Доллар деген кочкорун көлгө келип тартканда көпчүлүк кызыккан. Тиш жарды, жара элек? Жара элек азыр. Дагы деле жара элек па? 5 күн мурун жара элек болчу. Так, Долларды 5 күн мурун тартканбыз. Кайра ушул корого келдик. Бактабанын коросу. Доллардан төл алыш үчүн 15 токту алып келиптир. Мындай эки тиш токтуларды атайын алып келип, эми ушул кочкорду төл алайын, көбөйтөйүн дептир. Буюрса, кочкорго кызыгуулар өтө көп болуп атат. Бул Бишкекте Славиктен келген француздун небереси, Ушасыйдын баласы, э? Ушасыйдын баласы. Уже канча, качан кошулду эми? Мен бул токтуларды ошо көч алып келдим. Кечээ келдиби токтулар? Кечээ келди, ооба. Өзүмдүн коюмдан эки тиштерди бөлүп келдим. Атайын ушу мына августта, кудай буюрса, булар азыр эттүү болуп, кочкорго кошоюн деп, эртерээк кошоюн деп алып келдим, кудай буюрса. Бул азыр ошо токтуларды алып келдим, анан төрт тиштен бир экөөнү, үчөөнү алып келдим. Анан эми койлор, калганы койлор, кудай буюрса, күзүндө качат эми. Азыр койлор жакшы эттене элек. Ошо токтулар эттенип калыптыр. Ошо бөлүп алып келдик тиги жайлоодо. Эми кичине жыт сиңише баштаптыр, а, бири бирине. Эмне, эми канча токту койдуңуз азыр эми? Эми азыр буякта 15. Анан төрт тиштүүдөн экөө бар. 15, төрт тиштүүдөн экөө, 17 соолукка коюлуп атыптыр буюрса. Доллар, мына Доллар жүрөт экен. Да, тиш жара элек. Баягы Бишкектеги майда өткөн выставкада тиш жара электердин арасында экстерьер менен чемпион болгон эле. Токтулар Красавчиктин линиясы. Барбы? Баары. Жок, эми баары эмес. Бияктан экөө, үчөө бөлөк. Калганын баары эле тиги Красавчиктин линиясы. Патрондун кыздары. Патрондун кыздары. Патрондун кыздары экен. Мына кочкор. Машалла. Сиздер баштап калыптыр, э? Эми жаңы эле кошулду. Кечээ коштуңуз ошондо? Кечээ коштуңуз? Жок, бүгүн эле кошулду, эртең менен. Бүгүн? Алып келдим. Так. Ошондо мунун балдарыны күздө экөө туулат дедиңиз беле? Ооба, күзүндө дагы үчөө, пробный үчөө туулат, кудай буюрса. Эми основной төл ушулардан, э? Буюрса, январда. Январга. Январдан кийин, кудай кааласа, кудай буюрса, эми ага чейин ден соолугубуз болуп, биринчи өзүбүзгө аманчылык болуп, элибизге, жерибизге тынчтык болуп, аманчылык болуп турса, эми ал убакытта келет, буюрса. Машалла. Мына бүгүн кошулуптур. Буюрса, Доллар ушуларды качырат экен. Ушундай төл алыңыздар сиздер дагы. Январь айынан баштап ушу токтулардан көрүңүздөр. Бактабан, буюрса, токтулар жаман эмес экен, баары сонун токтулар экен. Буюрса, жакшы төлдү берет деген ишеничтебиз. Машалла. Басы эки кара бар экен. Мыногу өтө светло рыжая. Почти золотистый өңдө экен мынау. Мынау кетип аткан. Ушундайдан экөө бар экен да, туугандар. Бирөөсү мынау кызыл краска басып. Экөө өтө сарысы бар экен. Мынау да өтө сары экен. Обычно рыжий экен да калгандары. Машалла. Так. Кочкор эмне, 5-6 айында эле кошуп салган белеңиз мурун өзү? Жок, ошо пробный кылып, Ошо пробный ошондо койгонсуз деген. 8 айында, 8 айында эки койго коштум, анан ровно 1 жашында, ооба, 3 койго коштум. Ровно 1 жашында. Анан гана ошондо 8 ай. Ооба, 8 айында пробный ошо 3 койго кошуптурмун. Эки эмес, 3 койго кошуптурмун. Кочкор 1,5 жашка жакындап калдыбы? Ооба, азыр жок, 1,5 жашка жакындай элек. Барбы эле? Ошондо апрелдин башы 1 жаш 4 ай болуп калды. Мына уже июль бүтүп атат, 1 жаш 4 ай. Мына кочкор, туугандар. Дагы бир айдан көрсөтөл. Ушу кочкорунан төлөй алам дегендер болсо, бул француздун небереси, ушастый беле, ушастик беле. Ошонун баласы. Токтулар күлө эле экен али. Эми бул августта буюрса башталат. Жыт алышып, жыт алышып калыптыр, туугандар. Жыт алышып эми эле башталды азыр. Бүт эле качканга даяр окшойт көпчүлүгү эле. Эми баягы кочкор жыз сиңишип көнүшкөндөн кийин анан күйлөй баштаса керек. Ушу төрт тишпи ушулар? Жок, булар мына эки тиш. Эки тиш. Буюрса, эми булар ошо мына баары эле ушу менен тең чамалдар. Эки тиштер мынакей. Болду, көрдүк, болду. Эки тиштер мынакей. Машалла. Туугандар, биздин видеобузду көрдүңүздөр. Анда мен сиздер да сандан сапатка ушинтип мыкты кочкорлорго ушундай мыкты токтуларды табып келип, сиздер да көрсөтүңүздөр. Ошондо гана результат болот деген ишеничтебиз. Баары ниеттен, баары Алладан бирок. Бирок аракет кылайлы, туугандар.